Мен, Бегалиева Эльмира Жумановна, Талас шаарындагы №1 орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими, бүгүнкү күндө уюштуруп жаткан «Билим Тал» коомдук бирикмесинин мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу боюнча окуусу абдан учурдун талабына ылайык, анан мугалимдер күткөн окуу болду. Бул дагы келген окутуучулар абдан дасыккан же болбосо теориялык билими практика менен айкалышкан абдан мыкты мугалимдер келиптир. Бизге абдан керек эле ушул убакта окуучуларды ОРТга даярдоо боюнча курс эң эле ылайыктуу жана жакшы уюштурулган деп ойлойм. Мындай окуулар дагы байма бай, бат баттан болуп турса, жалаң эле бир мектептен бир эле мугалим окубастан, көпчүлүгүбүз, кыргыз тилчилер жана математикадан берген мугалимдер окуп алсак, абдан жакшы болот эле. Себеп дегенде, азыр ошо ОРТ боюнча мектептин рейтинги дагы эң биринчи баланын өзүнө керек болсо, экинчиден, мектеп үчүн дагы керектүү мезгил да. Мугалимдерге, бизге сабак берген мугалимдерге өтө чоң ыраазычылык. Биз көп нерсе ала алдык, билбеген нерселерибизди дагы, билген нерселерибизди андан ары дагы толуктап, бышыктап алдык. Мен 7-8 жылдан бери СЕКОМ билим берүү борборунда иштейм. Ал жерде ОРТ боюнча сабак берем. Бирок өзүбүздү өзүбүз өнүктүрүп эле жүрсөк, азыркы мезгилде, бүгүнкү күндө уюштурулган ушу 3 күндүк сабак бизге абдан жакшы мүмкүнчүлүк болду да.